Адамдын кыймылын, дененин түзүлүшүн жана булчуңдардын иштешин изилдеген илимий жана практикалык тармак бул кинезиология. Ал адамдын физикалык активдүүлүгүн, ден соолугун чыңдоону жана ооруларды калыбына келтирүүнү максат кылган илим. Негизги багыттары булчуңдардын, сөөктөрдүн жана муундардын анатомиясын, механикасын жана физиологиясын изилдейт. Спорттук медицинада, реабилитацияда жана фитнесте кеңири колдонулат. Бизде муну треугольный гудхарта деп коет да. Тело бар. Мына жана бияка чейинки макул жаңы бар. Тело, дене, биохимия. Биохимия и сознание. Взаимосвязь. Сөз Байланышы. Тело, биохимия бул гормондорубуз биздин, биохимияда сознание. Сознание аң сезим. Ойлойбуз, эмоция алабыз, эмоция через биохимия болот да. Ал тиги немелерди ойготот. Окситоцин, дофамин же болбосо кортизол деп атпайбы, это биохимия. Ал биохимия телого приказ берет, кандай положение алыш керек, кандай иштеш керек. Тело кайра сознанияга неме ушундай бүт взаимосвязаны да. Ушул эми общий принцип ушундай да иштейт да, адамдын денеси. Ушундай иштейбиз. Ошон үчүн бирин бөлүп караган болбойт. Бүт взаимосвязаны. Менин гормонум түшүп кетти, андай деп атса, ал же сознанияда, же телода, же бирөөсүндө. Же иши кайсынысы бирдеки болуп атса, ал взаимосвязаны бир жеринде да. Ушуну эми четко бөлгөндө ушу үчкө бөлө, то есть үчөө треугольник деп коет, иштейт. Взаимосвязь, сөз бири-бири менен байланыш. Булчуңдардын алсыздыгын же чыңалуусун текшерүү аркылуу организмдеги көйгөйлөрдү аныктоодо, кыймыл аркылуу дарылоочу ыкма. Кинезитерапия жаракат алгандан кийин муундарды кыймылга келтирүүдө, омуртка көйгөйлөрдө жана булчуңдарды бекемдөөлдө колдонулат. Адамдын толку бою жан дүйнөсү жабыркап, кайсы бир олуттуу окуяга дуушар болгондо же болбосо катуу стресс алганда анын таасири бир органга залакасын берип, убакыт өтүшү менен ооруга алып келет. Кинезиология жана ал сунуштаган ыкмалар боюнча ден соолугун чыңдап алган жарандар бул илимий ыкманы калк арасына кеңири жайылса, дары-дармексиз өзүн жакшы алып жүрмөктешет. Лечение алып атып, кенен түшүнүк пайда болду. Бул нерсе уколсуз, дарысыз, денени кыйнообоо жолу менен дагы адам денин эс алдырып, чыңалдырып дарыланса болот экен. Менин түшүнүгүм боюнча бул кандай десем, баягы вулкан барго, вулкан бышып барып олтуруп канча жыл, бир жылдары атылып чыгат го. А адамдын денесиндеги вулканды бул через кинезиология аркылуу чыгарат деп түшүндүм. Потому что булар 10 жылдык, 20 жылдык, 30 деги эле 60 жыл, 70 жылдык ооруларды, көмүскөдө катылып жаткан ооруларды через кинезиология аркылуу дене менен сүйлөшүп чыгарышат экен да. Мен буга толук ишене алдым. Мына кечип эле кыйла жеңилдедим. Менден ушу катылып жаткан сырларды көмүскөдө эч кимге айта албай чыгара албай жүргөн буктарын илгертен калып уже көмүскөдө калып кеткен, бул денеге дагы таасир берип ооруйт экен да, адам ошондон дагы сыгылат экен. А кечээ менде кадимкидей вулкан сыяктуу жарылуу болду десем болот. Жогоруда мына ушул кинезиология боюнча биз кененирээк түшүндүрмө бердик. Негизи эле бул кинезиологдор кимдер, кантип бул бейтаптар менен иштешет, кененирээк көрсөтүп дагы беребиз. Саламатсызбы? Талай мырза азыркы учурда мына ушул бейтап менен бейтаптын үстүндө иш жүрүп аткан мезгил экен. Негизи эле бул кинезиология деп азыркы учурда көрүүчүлөр арасында бул кененирээк мындай түшүндүрмө берип кетсеңиз дегим келет да, анткени көпчүлүгүндө бул түшүнүк аз. Кинезиология деп биз эмнени түшүнөбүз? Бул мисалга адамдын денеси ооруп атканда, өзүнүн биздин леченияда кол ооруп атса, ошо колун лечилет да. А биз кинезиологияда ал эмне себептерин издейбиз да. Кесепеттерине көңүл бурбайбыз, себеби ар кайсы нерседен чыгат. Мисалга айтайлы да, бир адам колум көтөрүлбөй атат дейт. Ооруп атат деп келет. Кол биз кайсы эмне экенин неме кылбайбыз, болжолдобойбуз. Бизде есть инструмент. Мышечно-мануальный тест деп коет да. Бул да, нет деген немеге жооп берет да. Басканда да дейт, же нет дейт. Ушу менен тестировать этебиз.
Анан полный денени изилдейсиз. Бизде мына схема боюнча келсеңер, неофациальные цепи деп коет да. Тарам, бизде кыргыз тили менен айтканда тарамыштар. Бул тарамыштардын бүт бул чоң группага бөлүнгөндөрү да. Мисалга адам кетип баратып, бир жерден коркуп кетти, чочуп кетти. Ал кезде адам тырышат. Корккондо тырышат. Анткени бул глубинная вентральная МФЦ деп коет да. Бир неме тырышты, бул жерде табарсы кызылды. Ошон үчүн баягы корккондо баягы зара чыгып кетет деген ошол да. Ошол жерден ал тырышып калды. Адам унутту аны, бир астан кетти. Бирок тарамыш тырышкан бойдон калды. Ал барат дагы кол тамырлар бүт тырыштырып тартып турат да. Кол көтөрүлбөй калат, не кылат. Бирок ал биякта экенин билбейт. Колум иштеп атат дейт. Бийикти мас сүйкөдү кол саят жүрөт, бирок бул жак кармап турат. Биз ошону мышна мануалдык тест менен себебин таап, эмоциясын алып чыгып, эстетип, анткени адам эстейт ошону неме кылганда. Ошо менен бошотобуз аны. Анан вицеллярный массаж сыяктуу да, ичте органдарды акырын ары жылдыр, бери коррекция кылып туруп, ошол тырышып турган тамырды койгондон биякта болуп кое берет. Кол кадимгидей эле кол иштей баштайт, неме кылат, эмоциялар чыгат. Балким ошол адам тырышып турган жери ошондой эле эмоцияларды бере берет ар дайым. Коркок болуп калат. Бир адам карасаң коркок, бирөө ачуулуу. Көзүндө турат ачуу. Анткени ал бир кезде бирөөгө катуу ачуу келгенде ошол эмоция өтүндө бекип калган. Өт баягы ачуунун эмоциясы көкүрөктө мисалы үчүн кайгыруу, же болбосо текеберлик, мындай адам өзүнүн текебер ошол эмоциялар ар нерсе бар да өзүнүн эмесинде. Ошон үчүн өпкө деп коебуз да мынтип, ушундай. Анан ошолор менен иштейбиз. Биздики эми дагы кандай түшүнүп берсем, ой, эмоция, байланыш бар дене менен. Ал аныкталып, медицина аныктап доказать эткенде, мисалы үчүн психосоматика деп коет азыр мына Германияда новая народная медицина деп кабыл алышып ал түрдө ошо менен азыр дарылап атышат да. Ушундай. Жогоруда айтып атпайсызбы? Мына ушул мындайча айтканда аң сезимдин нерв ар бир булчуң менен байланышта. Мына ушул түйүлгөн булчуңду нерв аркылуу жазып сыртка чыгарып экен да. Бирок сиз айтып аткандай эле түйүлүп калды. Ошол нерсе барып бир органды жабыркатабы? Жабыркатат, сөзсүз. Андан кийин аны жөн эле барып туруп мынтип массаж кылып туруп эле жазып кое албайсың. Анткени ал жерде бул нерв кармап турат. Есть неокортекс дейт, сознание бар. Ал азыркы учурда биз муну көрдүк. Азыркы учур менен иштей берет. Бирок бул кереги жок болуп калганда ал тиги неме подсознанияга түртүп коет. Подсознание как архив дейт да, сакталып тура берет ал жерде. Ошол архивдегини биз алып чыгабыз. Эстейт адам, нерв кое берет кадимкидей. А биз жөн эле аны коюп койсок болот, массаж кылып мынтип коюп койсоң, 10 күн, 1 ай деген баягы кайра эле. Тиги триггер тырышып неме кылат да, кайра эле козгойт дагы, кайра эле келе берет ал. Оорудум, антибиотиктен кайра келет. Ал тамырын таап кое бермейинче ошол ситуацияга жаңы башкача көз караш менен карап анан коюш керек да. Анда бул нерсе баягы эскирип, убакыт өтүп, көп жылга деле созулгандар болот экен да. Канча жылдык мына ушундай бейтаптарды жакшы кылууга мүмкүнчүлүк бар? Мисалга 76 жаштагы киши келди да. Анан ошон бул мышечный мануальный тест менен ушундай 26 жашыңызда коркуп кетсиз дедим да. Мен эсимде калган нерсени айтып бир случай айтайын да. Десем, балам 26 жаштагы эмес, мен кечээкүнкү 56 жашта деле эсимде жок. Каяктагын айтасың деп туруп алып кетип калды. Мен макул деп. Эртеси келди. Балам 26 жаш десең үйгө барган эстедим. 26 жашта трактор айдап барат. Сокомду мынтип карасам ошол жерде бир аял отургандай, ак көйнөкчөн аял отургандай мынтип коркуп кетип, бетиме жара чыгып кеткен. Ушундай катуу коркком дейт да. Үйгө келип ошондой болгом. Эстеди. Келип кайра ошол нерсесин неме кылып туруп, тамырын жаздык. Баягы ал кол менен буту взаимосвязь болчу да. Байланыш болбой. Жашнака болуп жазылып кетти да. Ошо ал эстейт, потому что тиги тырышып турган жер ал бекер тырышкан эмес да. Сөзсүз эстейт. Бирок кээ бир эстей албайм мынтем деши мүмкүн, бирок ал орган кызылып турган нерсе ал баары мээге сигнал берип турат. Мына ушул кинезиология илиминде көбүнчө кайсыл органдар көбүрөөк жабыркайт экен? Эмнесин байкадыңыз? Азыр көбүнчө жүрөк. Баягы байлык, бир кезде байлык деп келе турган берге отурдук. Байлыкты топтогондо сүйүүнү жоготтук.
деп коелу. А сүйүүнү эмне басып турат? Корку сезимдер бүт таарсыкта. Көбүнчө азыр сийип койгону көп, простатити көп, анан азы көп, мунусу көп дейбиз. Бирок корку сезим таарсыкта болот. Ошон үчүн таарсык жабыркагандар көп да. Анан кийин ошол менен иштегенден кийин ал жанагы немелер оорулар кетет кадимги. Цистит, ал бул деп анан аны уколдошот, артыке кылышат. Кайра эле келе берет. Почти жанагы леченияда циститтердин бир 90% айыкпайт да. А бул жерде тамыры башка жакта жатат. Анткени кызыл турат дагы иштебей калат жакшы таарсык өзүнүн мындай немесинде эластичностун жоготкойт. Ошо менен оору пайда болот. Анан кийин эми кайсы сезимдерди айтыш кыйын, индивидуально да адамдарга. Бирок биз ошону аныгын таап аныктайбыз. Анткени эски өнөкөт оорулар деп көбүнчө бейтаптар дарыгерлерге көп кайрылабыз да. Убактылуу бул дары дармек менен дарыланганы менен жан дүйнөсүндөгү сиз айтып аткан нерселер кала берсе, бул кайра эле убактылуу кармай берчү оор экен да. А сиздердики биротоло алып чыгып кетчү деген түшүнүк бар. Туура ошондой. Ооруну бирдеке берет да. Мисалга мынакей мага бейтап кайрылды. Ушул чочуйм дейт да. Панический атакаларым бар дейт. Ушундай болуп туруп эле мындай жүрөгүм титиреп кетет деп. Азыр иштеп баштадым, эми түбүнө чыга элекмин. Бирок кайсы бир кезде апасы таарынтып койгон жер бар экен да. Будан улуу эжесин бир жака өткөндө алып кетип таштап кеткен экен. Ошол баягы таарынч калып калган бу жерде. Жүрөктөчү. Ошону азыр аныктап жаңы сүйлөшүп келатканбыз. Подавленное счастье дейт. Балага ал счастье да. Энесинен калып калды. Анан өзү да кетип калса энеси макул. Мындан улуу эжесин алып кетип калып атат. Бул калып калып атат. Ошодон катуу эмоция алган. Ошол азыр неме берет. Анын үстүнө балким ар жагында страх бар, бирдеке бар, алардын баары взаимосвязаны да бири-бири менен. Ошону азыр иштеп көрөбүз, эми немесине чыкканда ошол панический атакаларын көрөбүз да. Мунуку скорее телесный эмес. Бул бейтаптыкы мындай психический да. Адам нерв аркылуу баардык нерсени кабыл алат да. Жогоруда бала кезиндеги деп атпайсызбы? Анда көпчүлүк эле учурда жаш кезде ар бир таарынуу мындай нерселер көп болот да. Качан ошонун учугуна жеткенде гана анда бул оору жазылат экен да. Ар бир булчуң өзүнүн бөлүмү менен ооруларды ашырып берет, анан ошол эле нерсе менен кайра жайыла берет экен да. Ооба. Алсак мына таблица ассоциацияда ар бир органдын кайсы убакта оорусу күчөйт. Анан кайсы булчуң менен мынакей мисалы үчүн легкий деп атат да. Клево-плечевая мышца, мына жерде мышца бар. Дельтовидная передний зубчатая могут ооруйт. Мунун эмоциясы грусть, печаль, тоска, гордыня деп атат да. Ошол эмоциялар бар өпкөдө. Толстый кишечник, жон чеги. Мунун өзүнүн сандар. Мышца напрягая широкую фасцию бедра, квадратная мышца жоонда неме, экстензор бедра. Бул жерде грусть, печаль, вина. Ошон үчүн вина деп баягы неме кылган кишечниктерди ич катууда, ошо адам ичинде бирдекесин чыгарып албай аткан деген нерсе болот да. Ич катууда келсе, ошондой көп немелер чыгат. Анткени бүгүнкү күндө мына ич катуу проблемасы көп да. Ооба. Ошо. Кайсы учурда Эми баарыбызда эле күнөө бар да. Бала кезде күнөө кылып коебуз, бирдекени урдуп алабыз. Же бирөөнү уруп жашырып коебуз, аны айта албай жүрөбүз. Анан ал жабыркайт дагы ошол запорго алып келет да, психосоматика немесине. Эми мунун баарын айтсак, ошол баарынын өзүнүн немелери бар, органдардын. Жооп берүүчү булчуңдары, анан кийин эмоциялары. Анан кайсы маалдарда ал күчөйт ал оору. Ошо менен примерно аныктайбыз. Анан бул келип жүрүнгө таасир этет. Ар бир орган жүрүм менен байланышкан да. Себеби органдар жөн эле мындай ичибизге салып койсо ичинде жөн эле өзү билгендей жүрбөйт, алар тарамыштар менен кармалып турат. Ар бир өзүнүн кыймылга немеси бар да, мындай баш ийүү. Анан кийин ар бир позвонокко байланган. Мисалы үчүн, мына L5 дейт. L5-тен L1-ге чейин подвздошная поясничная мышца деген бар, бек. Бизди бүттөт тургузуп аткан ушул неме бар да. Ал жерде бизде почка бар, надпочечниктер бар. Ошолор эмоция алганда ал да ошон үчүн корккондо мүнтүп кетебиз да, баягы.
ошон үчүн бул менен байланышы болот. Демек, если грыжа бар, ал бул десе, сөзсүз эле мунун причинасы ал оор көтөрүп койдум же суук тийип калды дейт. Жок. Андай эмес. Бул здоровый позвоночник, ал андай чоң салмак көтөргөнгө немеси бар да. Ага чейин эле келип турган органды. Тырышып башка положениеде турган. Ошон үчүн омуртка смещение болуп калат. Омуртка смещение болгондон кийин өзүнүн нерв, бул жерде нервный немелер окончание бар да. Бүт мына тарамыштарга байланыш. Если бул жерде бар болсо, бул тарамыштар кайсы тарамыш менен байланышын аныктайбыз. Анан ошол тиги эмоцияны алгандан кийин муну коррекция кылабыз. Муну коррекция кылгандан кийин муну коррекция кылабыз. Анан адам уже денеси ордуна келет да. Анан жогорудагы ошо айтылган ооруларды канча убакыттын ичинде биротоло жок кылып чыгарууга мүмкүнчүлүк бар? Балким бир эле кайрылуу менен бул оорудан кутулууга болобу? Бир оорудан кутулуу болот. Бирок адамда бир эле оору болбойт да. Взаимосвязаны болот. Бала кезинде коркуп кетсе, страх. Страх жүрөт, бир кезге пределге келгенде обидага айланат ал. Таарынча ал бордо. Обида жүрөт, кечке чейин таарынып жүрбөйт да, бир күнү гнев көтөт да, ачуубуз келет. Ал өттү. Ошентип анын взаимосвязаны бар. Анан бир оорунун причинасын аныкташ үчүн ошол эмоцияларды бүт кыдырып чыгам. Анан кийин если адам өзү негизи мындай жакшы бир состояние киргизсе, мен целый курс деп койсом, 10 курс, 12 курста көп нерсесин алып койсо болот, тазалапчы. Анан ал нерседен болот. Кээ өткөндө бир кызды карадым, 26 жаштабы, 27 жаштабы. Аныкы бир 70 жаштагы кишиникинин эмоциясы токтоп калды. Эми тагдыр, да. Кээ 70 жашта жакшы жашап келген, анда эмоциялар алган эмес, жеңил. Ал эми мынча тыңча деп айтыш, бул жерде алгоритм жок да. Бул мындай болот. Мисалы үчүн доктор айтат да, 7 укол аласың, сакайып кетесиң дейт. Бизде андай алгоритм жок. Анда кинезиологдор үчүн көп жашагандан эмес, аз жашаса дагы түмөн түшүгү ушул жерден билинет экен да. Ооба, эмоциясы толуп калганда адам өздөрү деле билип, азыр айрыкча көп изденип калышты да. Мен ушундай атам, мен тигинде атам, тез эле таарынып калам, тез эле ачуум келип кетет, тез эле маанайым чөгүп кетет деген адам өзүнүн ичинде эмне болуп атканын аңдыган адам келсе тез эле таап чыгарабыз. Бирок мага окшогон, менден мурун кадимде Сайзубанда өскөндөр бар да, андайга ишене бербейбиз. Мындай тигиндей деп, алардыкын табыш да кыйын да кээ бирде. Каяктан айтасың мындай да, айыгам деген адам хирургка барса деле мени бул айыктыра албайт десе, ал айыкпайт. Сөз же жарасы бүтпөйт, же көпкө чейин эмалат. Айыгам деген адам ал айыгып кетет. Бул нервный системадагы көп нерсеге таасир этип турган нерсе да. Ошон үчүн бул пациенттин өзүнөн дагы көп нерсе көз каранды. Бул жерге келгенде баягы өзүң жан дүйнөң кыйнаган, мен оорумда эле жок, просто мындай жан дүйнөм кыйналчу да, мындай бакытты сезчү эмесмин, баягы үй машина ошол бакыт деп, ошол нерсеге жеткенде деле мен бакытты сезбей, значит, дело в другом деп, анан өзүмө ошо изилдеп чыкканда, значит, какой-то бир подавление счастья, ар кандай ситуациялар келип, мындай бар нерсени дагы сезе албай калат экенсиң да. А на самом деле для счастья многого не надо деп коет го. Просто сен жашоодо бар болгон үчүн гана сүйүнүп жашашың керек экен. Биз болсо баягы навязанный бир нерселер менен, какой-то бир ситуация, эмоция, баягы программалар менен жашап, өзүбүздү өзүбүз кыйнап, жашоодо кыйнатып алат экенбиз да. Адам баласы канчалык узагыраак өмүр сүрүп, өмүр өткөн сайын бул кинезиологиянын дагы бир этаптары көбүрөөк кошулуп кете берет экен да. Ооба. Анткени чөйрөгө көбүрөөк кошулган сайын ошончалык көбүрөөк нерселер пайда болот экен. Бул нерсени биротоло жок кылыш үчүн сөзсүз кайрылып туруу зарылдыгы бар экен да. Ооба. Бул жаңы келген илим да. Азыр менен жаңы неме болуп баштаган, бирок мунун ар жак түбү чексиз экенин азыр түшүнөм да. Анарды жеп көр деп берип жеп көрсөң дамы башка. Жөн эле кызыл мындай бүдүрөп отан эмне деп айтып берген ал супсак эмеспи? Жеп көрүш керек. Рахмат сизге, Талай мырза. Дагы да мына ушундай бейтаптардын жан дүйнөсүн ойготуп, аларга бир жакшы өмүр тартуулап жүрөрүңүз.
Рахмат силерге дагы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жогоруда мына ушул кинезиология илиминин негизи эле адам баласынын тулку бою булчуңдарынын жабыркашы, мындайча айтканда психологиялык жактан дагы бир өзүнүн таасирин бере турган илим экенин биз байкап көрдүк. Көрсөтүүбүздү жыйынтайбыз. Ар бир көрүүчү өзүнө жакшы бир тыянак чыгара алат деген үмүттөбүз. Саламаттаңыздар.